Урматты мекендештер, өткөн сутка ичинде биздин ооруканалардан жалпы 13 бейтап сакайып чыгып, үйлөрүнө чыгарылды. Ош шаарынан областтык ооруканадан 2 бейтап, Бишкек шаарынан 3, Нарын областынан 4 бейтап, Ысык Көл областынан 4 бейтап чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпысынан 91 бейтап айыгып, ооруканадан чыгарылды. 20-жылдын 16 апреліне карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 17 учуру катталды. Бишкек шаарынан 5, Ош областында 1, Нарын областында 11. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 466 учуру катталды. Жалабат областы боюнча 93, Ош областында 131, Ош шаарында 71, Чүй областында 28, Бишкек шаарында 87, Баткен областында 5, Нарын областында 45, Ысык Көл областында 6 бейтап. Бир сутка ичинде ошол айтылган 17 учурдун ичинде биздин дарылоо мекемелердин кызматкерлердин саны 5 болуп түздү. Айта кетиш керек, жалпы ошо анализдеп келгенде ошо медициналык кызматкерлерден дарыгерлер 29 ошо жугузуп алды, дарыланып жатышат. Өз дагы орто медицина персоналдан 44, анан младший медперсонал деп 17, анан дагы эле ошондой эле ошол медициналык биздин дарылоо мекемелеринде иштеп турган да башка кызматкерлерибиз бар. Булардын саны 14, 14 жугузуп алып, жалпы жана 104 ушул адам дарылоо мекемелеринин ичинен, кызматкерлеринин ичинен чыгып дарыланып жатат. Жалпы катталган учурлардын ичинен 251 аял кишилер, 215 эркек, жаңы катталган учурларда ушу 7 аял киши, 10 эркек болуп калды. Жаш курагы боюнча бөлүп келгенде ошо балдар 15 жашка чейинки 41, анын ичинде 1 жашка чейинкилери 3, 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 13, 20 жаштан 35 жашка чейин 112, 36 жаштан 55 жашка чейинкиси 182, 50 жаш курактан андан да жогоркусу 118. Ошентип 466 учуру катталды. Бүгүнкү күндө стационарларыбызда 370 бейтап туруп атат. Оор абалда жатканы 11. Бүгүнкү күнү жандандыруу бөлүмдөрүнө 4 калды. Орточо абал жана канааттандыраарлык калыпта турганы 359. Чыгарылганы 91. Каза болгондор 5. Бүгүнкү күнү ошо биздин лабораторияларга келип түшкөн анализдердин саны 29777. Жүргүзүлгөн изилдөөлөрдүн саны 27951. Сутка ичинде 985 анализ жүргүзүлдү. Ошол эле учурда лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны 7537 жетти. Ошонун ичинен биринчи категорияда турган тыгыз байланышта болгондор 1556 ошо адамдар биздин тыкыр көзөмөлдө туруп атат. Экинчи категориядагы жанакындай байланышта болгон жактардын саны 5981. Булар дагы ошо тастыкталып медицина көзөмөлүндө туруп жатат. Бүгүнкү күнү ошо обсервацияда жаткандар 872 адам болуп атат. Ошо кечээкүгө караганда 30 кишиге азайды обсервацияда тургандарыбыз.